тамеки чегүү, диабет жана семирүү мээнин көлөмүн кичирейтет. Буга чейин тамеки чегүүгө, салмакты азайтууга, кандын шекерин кыскартууга жана артериалдуу басымды көзөмөлдөөгө эч кандай себеп жок деп эсептелген. Бирок Калифорния университетинин жаңы изилдөөлөрү көрсөткөндөй, ден соолукка көңүл бурбай жашаган адамдын мээси 10 жылдан кийин потенциалдуу коркунучтарга дуушар болуп, анын көлөмү жана иштөө жөндөмдүүлүгү төмөндөйт. Бул факт. Бирок үмүт да бар. Ден соолуктуу жашоо түрү адамдын акыл эсинин жөндөмдүүлүгүн сактайт. Андан тышкары, бул факторлор адамдын жашоосуна 10, 20 жада калса 30 жылдан кийин да пайдалуу таасир этет. Ошондуктан күтпөңүз. Күчүңүз барда кыймылдаңыз. Суудан көп ичиңиз жана туура тамактана баштаңыз. Ден соолуктуу жашоо бүгүн башталат.